Эки тасы түнү кайра жатты эле да. Нарыгы чыгып окшойт, а? Мен эки тийип турбу. Буякта жүрүп атат го, өйдөгө чыгып атат. Нарыгысы. Буяка жүгүрүп атат. Буякта баруу дейт. Буякта бар экен, а? Үчтөгө кийиптир. Беле, үчтө экен. Үчөө экен. Ким көрдү? Куралы бар душмандын таш көтөрүп жолун тосуп чыкканда өз элибиз кор болуп сыздап жатат. Көзү тойбос аны чоңдор уксаңчы. Чыркыраган чыр маселе токтободу, жамгырдай октун үнү коштогону, Баткен деген бир область бар эле деп бийлик дагы бир ирет жоктободу. Уйкусу жок, аргасыз ыйлап алышат, куралы жок таш ыргытып атышат, акча байлык бийликти болсо талашып, чоңдоруңда тынчын албай жатышат. Урдум ошол бийлигиңди кебиңде, басып жатат кошуна тажик жериңде, коргонууга курал деле бербейсиңер, окко атайын тосконсуп кайран элимде. Ушунча жыл чек араны чечпедиңер, дух жетпесе бийликти таштап кетпедиңер, көңүл кош болуп элге жүрө берип, окко учкан элимди качан эстедиңер? Шайлоого жакын элден кабар аласыңар, жалган сүйлөп элди жомокко саласыңар, эптеп болсо бийликти колго алып, элди ойлобой, элди тоноп каласыңар. Кайран кыргыз, качан бийлик оңолот? Жемкорлорго дагы канча тонолот? Тажик эли күн алыс чыр чыгарса, бара бара Баткен жери жоголот. Май толгон, көздөрү көрбөс болуп, байлык болсо билбейм кантип көрүшөт. Баткендеги чыр чатакты көргөндөрү алыс качып, жашынышат, чөгүшөт. Бирок чиркин окко учкан уландардын ата энелери көлдөй жашын төгүшөт. Эгер калыс эл үчүн иштесеңер, баш көтөрүп чек арага келгиле. Чек арага келүүгө дух жетпесе, жок дегенде